Кечээ 5-6лар чамасында жүз берген катуу жаандан улам Кара Суу районунда жалпысынан 6 айыл өкмөттөгү айылдарда сел жүргөн. Ал эми биз турган бул Кара Суу районунун баш булак айылында жалпы 45 турак үйдүн короо жайын, жер төлөөлөрүн ошондой эле эшик алдындагы өсүмдүктөрүн катуу келген сел жууп кеткен. Кеч саат 5-6ларда болду окшойт. Анан туруп эле кокусунан ушу катуу сел келди. Дарбазаларыбызды ачып үйлөргө чейин, менин ошо тышкы үйүмө чейин кирди. Анан отурдук, айыл өкмөттөн келди кеч. Өкмөт өзү да баш болуп келди да. Келип карады, ошо баардык ушу биздин көчөлөргө бардыгын үйүнө сел кирди. Учурда ушу селдин кесепеттерин жоюу иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары менен кошо жергиликтүү тургундар тартылып, тазалоо иштерин жүргүзүшүүдө. 2024 жылдын 20 жана 21 апрель күндөрү ушу Кара Суу районунда катуу жааган, мөшөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен Кара Суу районунун 6 айыл өкмөтүндө сел каптады. Бул боюнча азыр райондук комиссия иштеп атат. Болжолду бүгүнкү күндө Кызыл Суу айыл өкмөтүнө баруучу автоунаа жолу 5 участкасында сел жеп кеткен. Бул боюнча комиссия иштеп атат. Баш булак айылында болсо бүгүнкү күндө 2 соц объектиге, Биримбердиев атындагы орто мектебинин жана ошондой эле Кутордо бала бакчасынын короо салаарына кирген. Андан сырткары баш булак айылындагы 45ке жакын турак жайлардын короо салаарына сел суулары кирген. Баш булак айыл өкмөтүнүн Кара Суу айылындагы ички чарбалык 2 километр ички чарбалык жолду, андан сырткары деп 45 мекемесинде таандык жолду дагы жеп кеткен. Бул боюнча баш булак айыл өкмөтүнөн Кара Сөгөт айылында ички чарбалык жолду калыбына келтирүү үчүн бир даана авто жүктөгүч жана бир даана кол үлгүсүндө техника иш алып барып атат. Ал эми деп 45 мекемесинен бир даана грейдер иш алып барып атат. Ал эми баш булак айылында бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 25 куткаруучу, райондук жарандык короонун кызматтарынан 20 кызматкер, баш булак айыл өкмөтүнүн 25 аппараты, жергиликтүү тургундардан 45 жаран бүгүнкү күндө ушул жерде өзгөчө кырдаалдар кесепеттерин жоюу боюнча иш алып барып атат.